Маңкуруттарга Алмаштыргыс эң чоң байлык тил деген. Аралаштырба көйнөгүңдөй кир деген. Эки сөздү айта алышпайт кыргызча. Эшектер көп эне тилин билбеген. Ой, намыссыз, мекен тилин сүйбөгөн. Опмо маңкурт, орус тилде сүйлөгөн. Орто азиялык кыргыз кандан жаралып, орус болуп өткөн жаман дүйнөдөн. Барксыз тилим кашайгандан жан чыгат. Балаң турса орусчалап тантырап, башка тилде дөөдүрөгөн акмакты баштан ылдый салгым келет камчылап. Синтаксистик талдоо жасап күнү түн, силер анын актагыла үмүтүн. Калкты бузуп, канын төккөн оруска Касым ата жанын сайган тил үчүн жагалданып, акчалууга жабышкан, жада калса ата журтун таанышкан ар намыссыз киргиз байлар көбөйдү. Ар улуттун жарандыгын алышкан. Кыргыз өлбөйт, өчпөйт кылым нечен миң кымыз жайлуу мөңгүсү жок чет элдин. Саткан тилин, саткан элин маңкурттар садагасы кеткилечи мекендин.